Мына ушинтип бүгүн Ош Чапалак унаа базарына түштүк. Кезектеги чыгарылыш орус унааларынан болмокчу, туугандар. Баарыңыздарга ассалому алейкум. 3 жумадан бери негедир базарга түшпөдүк, себептери бар, туугандар. Мына ушул чыгарылышта мен сиздерге Жигулилерден баштап Нива болушунча, туугандар, кандай унаалар түшкөн, бүгүн мына ушул унаалар боюнча маалымат беребиз. Базарда сууз дейт көпчүлүгү, аларман жок деп атат. Азыр бир катардан машиналардын бааларын билесиздер, туугандар, өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди комментарийге жазасыздар. Андыктан, туугандар, мынаны эле басып коюңуздар барыңыздар, эч аянбастан. Пул кетпейт, акча кетпейт, туугандар, жөн гана колдоо көрсөтүп турасыздар. Кийинки чыгарылышта дагы комментарийге жазыңыздар сөзсүз, эмне унааны тартпай калдык, ошону жазып коесуздар. Аягына чейин көрүп, ошону наркы базарда тартабыз, кудай кааласа. 07лердин кымбаттарынан баштайбыз, туугандар. Шарт эле бааны көрүп эле чочуп кетип, телефондон чыга кетип, Ютубтан чыгып кетпеңиздер. Мына ушул видеону аягына чейин көрсөңүздөр, бааларын баарын билип, анан алганга чыгышасыздар. Так, 07 экен, 2011, 1.6, абалы жакшы дейт. 0997 001 004. Ээси ким мунун? 300 канча деди эле, ака, мынаны? 350 000 деди, 350 000 сом деп атат экен. Салондор ачык экен, азыр бир катардан билебиз. Сизденби? Ээси кана, ээси? Жакшы. Мына, туугандар, машинанын мындайынан өзүңүздөр көрөсүздөр. Мына салондору таза экен. Пробег 54 000ди көрсөтүп турат. Жигули сүйгөндөр, Жигулини мингендер, мына көрдүңүздөрбү, дискалары бар жогу краскаларынан бери жайында экен. Машинанын ээсинин номуруна чала бересиздер. Канча акча? Акчасы 300 000, 2010, 1.6, туугандар. Бул 300 000, 2010, 1.6 экен. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору жакшы, туугандар, желиген эмес. Андан тышкары мосттор кандай, ака, мосттор жакшыбы? Гарантия барбы? 755 менен 15 85, 15 14 жак. 755 14 85 14, туугандар, 2010. Мосттор жакшы дейт. А сизден өзүңүз минип жүрөсүзбү? Ооба. Жакшы. Салондору. Базар багылдыбы, ака? Канча сурашты мындай эң жакшысы? 220 кылды, 250ге чейин. 220 кылды. Жакшы. Ошонун үстүнө кошуп кете беребиз эми. Бербепсиз да? Ооба, бербейм. Жакшы, келиңиз, а? Байланышабыз. Багыла бересиздер, туугандар, 220 кылышыптыр. Мына ушуну. Каерде болот, ака? Кайсы райондо? Оштобу же кайсы райондо жүрөсүз? Ошто элесизби? Болду. Так, жашылынан бар экен бул жерде. Нива, туугандар. Нива. Нива, Нива тазасынан экен. Так. Нива унааларын сүйгөндөр мына. Так, 2007, 1.7, туугандар, көлөмү. 0777 20 20 44. Ушул номерларга байланышасыздар. Состояние идеал дейт, абалы жакшы дейт. 670 000 сом сурап атат экен. Мына ушул мотор тарабында карап койсо, туугандар, инжектор. Мына капотундагы мыналар да сыйрылган эмес. Таза окшойт, азыр ээсинен дагы бир катардан сурайбыз. Ассалому алейкум, ака. Бунун келгенине канча болду? Бир ай болду элек. Транзит номурдабы? Өткөрүп койдуңуз уже, а? Жакшы. Бир ай болду эле экен, туугандар. Машинаны кайсы райондон алып келдиңиз, Россиянын? Самарадан алып келиптир. Ал жакта мындай 64 000 пробег, ээси айтат, сакталып турган жеринен сатып алып келдик. Жакшы. Бир адамга буйрусун, мына ушул жакшы экен. Жүрүштөрү кыла турган эчтекеси жок бекен? Май алмаштырып. Майларын да алмаштырып койдук дейт. Машина мага дагы жакты, таза экен. Мындай кичине мындай баягы көчүп түшүп калган жерлери бар экен, мындай арасында. Эки жеринде көрдүм, анан жеринде да бар экен. Бирок машина мага жакты. Асты жагы да чирик маселеси. Мына, туугандар. Көрдүңүздөр. Байланыша бересиздер мен айткан номерларга. Так, сүйлөшөбүз, ака. 07 кимден? Силерденби? Канча баасы? 290 000 сом, 07 агынан. Кай жерде жүргөн жигит? Бишкектен келдиби? Жакшы. 2008, 2008, 1.7, 200 0502 03 30 02. Ушул сенин номериңби? Болду. Так. Шумколобунбу? Шумколовдур, туугандар. Пробег 71 миңди көрсөтүп турат. Сүйлөшө бересиздер. Обмен вариант жолдору барбы? Жок, обмен жок. Обмен жок, э? Наличка сүйлөшөбүз. Наличка сүйлөшөбүз, кеми бар дейт. Так. Улантабыз, улантабыз. Бул жакта 06лардын да көгүнөн келип калыптыр, туугандар. Кетейли. Так. Канча болду акчасы? Ассаламу алейкум. Пулу канча бунун? 130. 130 миң. 95пи? 95 16 экен. 0501 22 21 10, а? Телефон номерлар. Салондорду көрсөтүп коеюн. Жакшы. Каерде жүргөн машина экен бул? Ошто. Шаарда элеби? Жайлоону көрүп турбу, жайлоо пайлоону. Жакшы. Карбюратор да бул, а? Мына, туугандар. Мына ушундай 06нын минем дегенде мынаны да көрүңүздөр. Андан тышкары мына жерде кызыл 06 келиптир. Российский темир номурда экен. Ээси ким? Ассаламу алейкум. Эси ол жакшыбы? Атың ким? Рустам. Рустам, а машина канчада атасың баасын? 270. 270. Келгенине канча болду бунун? Жыл болдубу же ай болдубу? Жыл болуп калды, а? Каерде минип атасың муну? Ноокатта минип жүргөн машина экен, туугандар. Мына салондорду бир катардан көрүп коюңуздар. Болду, болду. Жуулбай эле алып кирдиң, шарт эле шашылыш. Жакшы. Дискалары дагы жайында экен, туугандар. Бир эле жагы ушул номери темир экен. Планы кыла бересиздер. 200 канча дедің? 70. 270пи? Сөөктөрү жайындабы? Жайында бар. Кайсы райондон алып келдиң? Зулпиев району. Жок, эменин. Россиянын кайсы районунан келген? Жок, где-то алып келди. А, башка бирөө алып келди, силер менен алдың аралардан, а? Болду. Түшүрүп бересиң дедим, жакшы клиент болсо, э? Болду, а? Байланышабыз. Номерин айтып коеюн эмге. Жылы канча, номерин айтып кой. 0773 менен. 0773 82 20 90. 20 90. Жылы канча? 94. 94. 94, объем? Объем. 1.6, 5 ступка же 4 ступка? 4. 4 ступка. Болду, сүйлөшөбүз. Туугандар, 06нын тазасынан экен бул жерде дагы. Кимден экен мына алаба? Сизденби? Ооба, кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ассаламу алейкум. Канчада атасыз муну? Буну 370 деп бар. 370. 370 миң сом, туугандар, бул 93 жыл чыгарылган. Бул объему 1.3пү? 3, ha. 1.3 0554 44 52 68. Мотор 011, а? Мотор 011 экен, туугандар. Мына, моторун да көрүп атасыздар. Так, салондоруна келсек, 24 миң жүргөн. 24 миң жүргөн. Мына ушундай салондордо, туугандар. 24. Жакшы, жакшы. Ключлары, домкратлары. Жакшы. Мына матка келет. Таза экен аба, э? Мына краска берилген же? Өзүнүкү, бар жок өзүнүкү. Бар жок өзүнүкү, берилген эмес, а? Жеген дагы эмес. Жакшы, мына жерде кошумча запасной дөңгөлөгү. Андан тышкары мына жерде ключтөрүнөн бери бар экен аба, э? Домкрат өзүнөн башта. Болду. Мына домкрат бу жерде. Каерде? Мына. Ол турат, ол. Көрдүңүздөр. Туугандар, анан мына ушундай Волга базарга түшүптүр. Сарысынан экен. Мотор тарабы мына ушул көрүп турганыңыздардай. Кузов сары. Ассалому алейкум, кандайсыз, ака? Жылы канча мунун? 2003. 2003, 2003 экен чыгарылган жылы. Так, объемчу? 2,4. Баасын канча деп атасыз? 130 000 сом, туугандар, срочно шашылыңыздар. Номерди айттың, номерди байланышабыз эми сизге кийин чалабыз. Телеграм, телеграм, болсо Ватсаптан. Ака, айтып коюң. Ой, деп азыр туруп. Нөл канча, 500 канча менен айтабыз? 0228. 0228. 0436. 043668. Ака, болду, байланышабыз. Жок, аны алат. Номерди уктуңуздар, туугандар, чала бересиздер. Так, бул жерде транзит номурда келген Нива бар экен. Нива Урбан окшойт бул, ака. Ассалому алейкум, эс жакшыбы? Сиз жакшы. Канчада аласыз, ака, муну? 800 000. 800 000. 2020бы? 2020, инжектор, туугандар, болгондо да. Так, Кыргызстан номуруна өтө элек, транзит номурда, туугандар, көрүп атасыздар. Ала турган адам бул жагын чечип өткөрүп алат. 0502 14 03 78, туугандар, телефон номурлары. Салондоруна келсек, мына ушундай салондорду. Так, жакшы экен. Бир жүргүзүп көрбөйсүзбү, болобу? Бир жүргүзүп көрүңүзчү, ака. Болду, сизди албайм, сизди тартпайм. Так, мына, туугандар, жүргүзүп эми көрүп атабыз. Нива сүйүүчүлөр мына моторлордун звуктарынан эле угуп эле билет. Мына ремендикиби чылдаган жол. Так, ушуну, мына ушул Ниваны дагы көрүңүздөр, туугандар, жакшы аласыздар. Акчасы канча экен, жигиттер? 260 000, туугандар. 2013-жылы чыгарылган, 1,6 объем. Газ, бензинби? Газ да барбы? Газ да бар экен, туугандар, 0,7де. Так, 04 Жалал Абад номуруна, телефон номурларына чалам десеңиздер, 0995 65 95 95. Туура эле айттымбы? Ассалому алейкум. Жалал Абадтын каеринен келдиңиздер? Аксыдан. Аксыдан келдиңиздерби? Охо, Аксы узак. Аксыдан келипти, туугандар. Мына ушул Ниваны, мына ушул 0,7ни алып коюңуздар. Кышкы дөңгөлөктөрү дагы жакшы экен. Кыла турган нелери бар, ээси чыгып коюңчу, ака, бир мүнөткө. Айдаш керекпи? Аксылыктарга бир салам жолдоп коюң эми тааныгандарга. Жакында эле келген бул машина. Жакшы. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, сурай бересиздер. Багаж тарабын бир катар ачып көрсөтөйүн. Газ десеңиздер, мына газ бар экен, газ койдук. Сурап, тактап, шашпай аны кылып ала бересиздер. Андан тышкары бул жерде 2106. Ассалому алейкум, ака, акчасы канча? 170, 170 000 сом. Мына ушул агынан, туугандар, кең учурашайлы, ака. Ассалому алейкум, эс ал жакшыбы? Каерде жүргөн, ака, бул? Бул, ака, жакында келген. Жакында келди. Каеринен келди? Россиянын кайсы областынан алып келдиңиз? Москва. Москванын өзүнөнбү? Жакшы, Москвадан алып келди деп тур, туугандар. 170 000 сом сурап атат. Кыргызстан номерин өткөрдүсүз, а? Жалал Абадтан минтип аткенсиз. Жалал Абадтасызбы? Болду. Мына, туугандар, мына ушул унааны сүйлөшөбүз азыр. Жылын айтат, номерин айтат. Ака, келип коюңуз бир мүнөткө. Жылын айтат, номерин айтат, кечиресиз. 96-жылкы, ака. Номер, телефон номер? Телефон номер 558 менен 90 95 60. Болду, ака, сүйлөшөбүз. Чалышат, а? Кызыккандар чалышат, байланышат, анан алышат. Так, 100дөн болду, ака. Так, 2011, 76 менен 77 32 32. Ассалому алейкум, каердин 07си, ака, бул? Фуркаттыкыбы? Шаардыкы эле экен да. Жакшы. Жүрүштөрү, моторлор кандай, ака? Моссоз жакшыбы? Законный дейт ээси. Сурай бересиздер, туугандар. Айыбы жок. Чирик маселе кандай каралган? Чириги жок дейт ошо. Мына ушул 07ни сүйлөшүп көрөсүздөр. Акчасына токтолсок, 280. Кеми барбы, ака? Кеми бар, 280 000 кеми бар дейт, туугандар. Мына ушуну дагы сүйлөшүңүздөр, анан жакса срочно алыңыздар.